КамАЗга, КамАЗга, баракелде. Баракелде. Кудайберди, КамАЗга, укам. Эч кимди укпа. Болду, кал. Калганы кал. Ачаңдар, жылдыр, судьялар, жылдырыңдар агай. Судья экен, мени карабаң, судья. Судья экен, мына, акыл, мына акең аты ким? Айбек, мына элди нары куусаң. Айда элди нары айдабайсыңар. Мамат Касым ака, кичине артка жылып алыңыздар. Палбандар, артка жылып ал. Торпокту кайсы палбан алып келет, ошол гана келет бул жерге, болду. Болду, башкаң жок. Данияр 73, кел, Данияр. Кел, Кудайберди палбан. Кел. Данияр деген барбы? Биринчи алып жөнөтүп береличи Даниярга. Бар, кел. Аша турганыңар берели, анан кийин Кудайбердиге эметебиз. Бол, Данияр ака, болбойсузбу? Ашыра турган палбанды мага айтсаңар, мен айтып даяр кылып турам, заранее. Алып жерге таштап бериң. Районунун палбаны Кудайберди палбан! Кудайберди палбандын бүгүнкү үчүнчүсү же төртпү? Адашып кетти экен. Кудайберди палбан, баракелде, ат кимдики ука? Фархаттыкы. Астына минген ат. Эски ноокатпы? Ооба. Эски ноокаттан Фархат акесинин Намыс көк. Намыс көк. Намыс көк. Бул өткөндө да чаптың беле? А, машалла. Бул атты көргөнбүз. Фархат акесинин Намыс көк деген аты менен Кудайберди палбан бир тайга сорун салды. Бир кол чалып коёбуз Кудайберди палбанга. Кудайберди палбан, сенин сорунуң бир тай укам. Живой тай акыл, а? Өмүрүң берсин, Кудайберди. Живойбу? Өмүрүң берсин, кел укам. Мына жакын келчи айланайын, Алла оомат берсе мана ушундай болот. Надо будет бир улакта 10 сорун салат. Ооматты Алла берет. Кел укам. Жакшы дуа, жакшы кыскача сонун дуа бер. Өзгө бир эчки болуп кетти айтпа. Не дейбиз? Бүгүн өтө сонун сөздөр, өтө сонун баталар болду. Ушул акаларыбызга дагы Жаркоргон элине ошо баталары түз тийсин. Ар дайым ден соолукта болсун. Бала чакалары менен баардыгы тынч болсун. Ошо балдарыңыздын жакшы-жакшы күндөрүн көрүңүздөр. Рахмат айтканыңызга. Улак түштүбү жерге? Түшсө о сорун саябыз. Кудайберди сорунду. Болду, азыр мына бүтүрүп алайлы. Кудайберди сорунду алып кап. Кол чабыңыз Кудайберди балбанга. Фархат инисинин мына Намыс көк. Намыс көк, бул ноокаттын намысыга жараган ат экен бул. Өткөндө мына сонун улакта дагы жакшы Кудайберди узартып алып чыкты өткөндө мына. Мына жакта түлкү кармап турат да бул. Сай жерге, Мирлан! Сору сайышыбыз керек. Сай жерге! Кармап кетти. Мага сорун жок. Сорун жок мына таталакайга, эчтеке жок. Судьялар, бар, карасаңар, таталакайдан кийин келип атат. Мирлан, Мирлан балбан. Акаш, салыш. Мирлан ташайт, каршыланат өзү. Мирлан таштап кашкыр аласың. Мирлан таштай албады, жулуп кетти. Жалга кетти. Ке палбан, акыл. Берилет, Палбан кел укам. Оматың берсин. Атың ким палбанды эме? Мынау жалда келген палбанды биз элге кичине объявить тааныштырышыбыз керек да. Жамаат, туура түшүнүңүздөр. Мына палбанды ал. Ал, ал, ал. Ал, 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 койчу. Ал, ал, койчу. Палбан, атың ким? Руслан. Кайсы айыл? Кожокеден. Кожокеден, баракелде. Ош областы Ноокат районунун палбаны Руслан палбан. Кожоке айылынын баатыры. Бир кол чабып коебуз Кожокенин палбаныга. Акыл палбан өзүм жоктойм деди. Руслан, ат кимдики укам? Рус. Ат ким? Мукан деген акам бар. Мукан деген акесинин мына Карабайыр аты менен Руслан палбан сорун алды. Ана акыл акеси өзү билет канча берет, эмне кылат. Ооматың берсин, Руслан. Руслан, кел. Мына Жаркоргон элине жакшы дуа бер. Ассалому алейкум, бүгүн тойго келген коноктор, Жаркоргон элине ушунча элди чогултуп, Элге катары өткөн не тилесеңиздер, максатыңыздарга жетиңиздер. Амин. Не дейсиң? Сен бир şey деп атпайсың. Жылчы көр, жыл. Бир şey деп атасың сен, давай. Кара пал. Сүйлөп коеюн, Мирлан мына. Мирлан Палван, келиңиз. Кел, Мирлан Палван. Жаркоргон элине бир жакшы батаңды бер. Ассаламу алейкум. Мирлан, бери карма, бери жактан. Так, тизгинди карма. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү булактын палвандары. Бүгүн мына Жаркоргондо чоң бир той өтүп жатат. Микрофон жакыныраак. Ошо эмне дейбиз? Ар дайым эле ушу элибизде тынчтык болсун. Кудайым мына ол апаттан, оорулардан алыс кылсын. Эмне дейбиз? Палвандарга урмат. Оюн таза болсун. Амин. Тынч өтсүн. Чештөөлүк Тыкы Палван дейт. Мирлан, рахмат иним, өмүрүң берсин. Чештөөлүк.